Анда эмесе, туугандар, мен силерге мына 2019-дун Ромвейин тааныштырып өтөйүн. Сырткы түзүлүшү ушундай, батарейка кубаттуулугу 410, Ромвей Evo. Биз мунун ички түзүлүшү менен таанышып өтөлү. Мынакей, бул жерде жан айнек теңшегич кнопкалары баардыгы бар. Бул эми чоң экран, бармак тааныйт, ходду. Мынакей, бул жерде кол тормоз. Анан кийин мунун аркы көрүнүшү мындай. Аркы орундук, мына алды көрүнүш. Мынакей, бул машинанын аркасы бир эки кой кеңирип атат. Анан кийин бул көрүп аткан Ромвейлер болсо 2019-жылдын, батарейка кубаттуулугу 420, баасы болсо 48 миллион кытай акчасында, жол акы документтери 13 миллион кытай акчасында. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар, жактырдыңыздар. Көптөн бери мен жеке эле суроо сурап калгандарга убактында жооп кайтара калдым, кечиресиздер. Мына азыр силердин көрүп аткан машиналарыңар болсо BYD, Ромвей, BT, баардыктары бар. Ушул машиналарга силерге бир тартып берейин дедим. Эгер кандай машина алышты билбесеңер, бизге дагы айрым байланыштар болот. Азыр бизде бар машиналар Ромвей, BYD, BT, Xiaopeng, ушул машиналар бар такыр. Бул BYDлер болсо 2019-жылдын BYDлери, батарейка кубаттуулугу 400. Мынакей, машинанын ички көрүнүшү такыр мындай, экраны бар. Мынакей, анан кийин булар болсо 2019-жылдын BYD машиналары. Булардын ичи менен көрүшүп, таанышып өтөлү. Мынакей, машинанын ички көрүнүшү. Буларда да экран бар, бармак тааный турган. Мына зудун ход, автоматтык ход дейбиз. Ролдо кнопкалары бар такыр. Мынакей, бул жан айнекте бир тарапын, жан айнек тегише турган жери, кнопкалары. Аркасы такыр завод хрома. Машинанын ичи. Анын баардыгы BYDлер. Мынакей, туугандар, анан кийин дагы унутуп калыптыр. Мына машинаны мына бул функция дейбиз биз, 功能 дейбиз. 你好，小皮。把音乐关闭。Анан кийин көрдүңөр, туугандар, ушул биз сүйлөп аткан ушул функциясын орусчага которголу болот. Эгер алып калсаңар, мен котортуруп берем. Саламатсыздарбы, туугандар, менден Хундай сурап аткандар бар элеңер, азыр Хундай калбады. Мындан кийин дагы бар болушу, жок болушу белгисиз. Ошого мына Хундайды сурагандар калбады, такыр сатылып бүттү. Анткени алдында мен чыгарганда сүйлөбөгөндөр, заказ бергендерге такыр сатып болдук. Азыр Хундай жок. Мына, туугандар, 你好，小皮。把后备箱关闭。后备箱关闭中。你好，把副驾驶门开。Мынакей, туугандар, алдында мен сизге тартып берген Xiaopeng. 你好，小皮。在呢。打开后备箱。后备箱打开中。 Көрдүңөрбү? 你好，小皮。你好，小皮。你好，小皮。在呢。关闭副驾驶窗户。Көрдүңөрбү, туугандар, ушундай бизде самолеттор учуп жүрөт. Мына, туугандар, бул арка орундугуна келдик. Бунун бул жерде да айнеги бар да, үстүн көрө алат. Сыртынан билинбейт, бирок ичинен ушул жерден үстү көрүнөт, айнек, асманды көргөнү болот. 你好，小皮。加油！放音乐。好，一起听歌吧。你好，小皮。在呢。打开导航，浙江义乌。结果是第几个？第一个。好的。 Көрдүңөрбү, туугандар,导航 为你 ачып берет. 找到三条路线，请选择。第一个。已为你选择第一条路线。对。你好，小皮。加油！到达还要多少公里？距离目的地大约还有1052公里。 Көрдүңөрбү, туугандар, 1152 километр чыгат мен турган жерден Иууга. Мына ушул машина кызыга туугандар болсоңор, байланыш кылсаңыздар болот. Кыздар айдаса жакшы. Андан кийин, туугандар, бунун раңдары, кызыл раңдары дагы бар. Эми могу чаган өткөн 2-3 күнгөчө дагы киргизебиз 2019-тук такыр. Анан кийин бул фасондокуну кыздар дагы аябай жакшы жарашат, кыздар айдаганга дагы, көрсөңөр. Бул машинанын ходко сала турган жери бул рулдун алдында, мынакей жерин басып койсоңор, жанакы пи кол турат. Үстүгө түрсөңөр аркага, алдыга түрсөңөр алдыга басат, аркага тиге кылсаңар, буну билесиңер. Андан кийин калган кнопкалар баардыгы толук, баардыгы кнопка менен жүрө турган машина. 你好，小 P。我在呢。换个英语。Мына, туугандар, көрсөңөр, мына жери айнек силерге көрүнүп атат го. Кылабыз, мынакей айнектери бар, мындай турат. Анан кийин айнегин биз сырттан көрүп бакалы. Карасаңар, мынакей, эч кандай билинбейт. Мына жерде айнек билинет, мына жагы караң билинбейт, лекин ичинен карасаңар, асман көрүнөт, асман.